Bir kişi maşınayı da paratıp, ikinci bir kişinin maşınasını vurup aldı da. Anan ala adam ne kalat, vurulup kalan maşınası meyen. Ala ayta söz türde, men maşınamda vurup deyip barıp durup, tegine jak alayt, sögöt, yoksa kıykıratsa. Bu bolsa adamların da özünü-özü jazalawusu, başka jakkanda özünü-özü bir jafaçılık kasalıp, jazalawusu katar esterip kalat. Бирок bu kanday türlü jürüş kereyli. Süzüp aldı, oba tegil hukukun buzdu, kokusuk maliktin kokusuk menen süzüp aldı. Bu prosesin barı teng adamlar öz küçü menen, kara küçü menen çechilbestin. Негизинен жалпы эле мыйзамдардын укуктарын негизине жүрүшү, жүрсө, бул укуктук бир маданият болмокта. Ошол нерсени адамдар түшүнүп ала турган болсо, бул укуктук маданият. Мен өз эркиндигимди пайдалануу менен бирге мыйзамдын үстөмдүгүн тааныйм, кабыл алам. Албетте, кабыл алышым керек, анткени бул укуктук маданияттын менин оюмча эң негизги шарты. Өз укуктарыңды дагы пайдаланасың, ошол учурда жоопкерчиликти дагы мойнуңа ала билишиң керек. Албетте, эгер өзүңдүн укугуңдун корголушун кааласаң, анда сен башка бирөөлөрдүн укугун да сактаганды билишиң керек да, анткени укук менен биргеликте милдет деген дагы түшүнүк бар. Эгер сен өзүңдүн милдетиңди аткарбасаң, башка бирөөлөр өзөрүнүн милдетин аткарбаса, демек сенин да укугуң корголбой калышы мүмкүн деген деп түшүнсөк болот.